Эң биринчи 10 кишиге, мынакей, Моз Кабар каналынан келдик дегендерге, мынакей, ушул жактагы ар кандай түстөгү футболкаларыбызды белек кылып тапшырып беребиз. Ошондуктан чамдаңыздар, шашылыңыздар, туугандар, белексиз калбаңыздар. Урматтуу мекендештер, урматтуу достор, сразу лайк коердон алдын сразу биринчи келип туруп, футболканы алып туруп, анан шашпай лайкты кое бериңиздер. Себеби биздин подписчиктер өтө активный, шустрый. Келе калат. Ошол себептен лайк койбой туруп эле биринчи ушул жерге келип туруп, футболканы алгандан кийин бир лайкты коюп койсоңуздар болот. Кармагылап, биз эми базарды аябай жакшы көрөбүз, колубуз менен кармап, кийип көргөндү жакшы көрөбүз, соодалашканды жакшы көрөбүз. Размерлердин түрлөрүн таап алса болот. Любой размер. Любой. Любой. Арык болобу, семиз болобу. Любой деп айтып атпаймынбы, байке, уланталык да кой. Мынакей, урматтуу мекендештер, Москванын сүйүүсү менен погодасына ишенбе дегендей, азыр болсо могул жерде сонун дождевиктер бар экен. Даже келсеңер, мындай кийгизип деле коет экен өзүңөрдү бул жерде. Ушундай сезилет экен, бирок байкенин шымын байкап атабыз, оригинал эмес экен, байке да кой, Линингден эмес экен. Ошондуктан чынында мынакей билинет разницасычы сиздер үчүн. Мекендештер, бул жерде көрсөңүздөр болот, ассортимент өтө көп экен. Чындыгында өзүңүздөргө жаккан кроссовкаларды алып кетсеңер болот экен. Бул жер жанагы смешной ценадагыдай бир жумадан кийин жыртылып кете турган деген нерселер болбойт. Смешной ценаны келсең, бир жумадан кийин эле уже жыртылып кетет. Мисалы үчүн, бизде деген жанакы костюмдар, моундай деген галстуктар жок, бирок бизде, айтып атпаймынбы, биздики чыныгы, биздин борчик, жанакы чыныгы биздин кыргыз мырзаларыбыз. Эми көбүнчө сиз деле азыр байкап атам, спортивный кийинесиз. Албетте, биз дагы сиздерди белексиз калтырбайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Моз Кабар Ютуб каналы. Өзүңүздөр билгендей эле, биз дайыма элге керектүү маалыматтардын баарын чыгарып турабыз. Бүгүнкү чыгарылышыбыз өтө өзгөчөрөөк болот. Өзүңүздөр көргөндөй эле, метро Текстильщиктин бешинчи выходунда турабыз. Бул жерде эмне бар экендигин азыр сиздерге көрсөтө келебиз. Бул жерде кыргыздардын дүкөнү бар экен. Жаңы мужской одеждалардын баары, качественный кийимдердин баары ушул жерде бар экен. Эң жакшысы, урматтуу мекендештер, метро Текстильщикиге болгону 30 секунд десең деле болот. Бешинчи выход, могул үстү мост болот дагы, могул жерде эле бар. Азыр сиздерге көрсөтө кетебиз. Келгениңиздерде эле ушул торговый центрге киресиздер. Торговый центрге киргенде эле экинчи этажга көтөрүлөбүз. Экинчи этажга көтөрүлөбүз, достор. Мынакей, урматтуу мекендештер, азыр биз болсо мостко көтөрүлдүк. Бул жер үчүнчү этаж экен. Мосттон оңго бурулганда эле уже биз Каганат Спорт деген магазинге уже жетип келдик. Бул жерде өзүңүздөр, биздин мырзалар үчүн өтө сонун качественный баардык кийимдер бар экен. Азыр полный обзорду Гулия айым менен азыр чогуу көрсөтүп берет. Саламатсызбы! Ассалам алейкум, кош келипсиздер баарыңыздар биздин Каганат дүкөнүбүзгө, кош келипсиздер. Жалаң биздин чыныгы, биздин кыргыздардын балбан мырзалары үчүн атайын ушундай сонун, биздин ушундай сонун дүкөндү ачып койгонбуз, туугандар. Биздин адресибизди сурасаңыздар, метро Текстильщики, торговый центр Мост. Анда эмесе келиңиз, толук обзорду ичинен көргөзүп берейин. Кош келипсиздер! Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр сразу байкасаңыздар болот, кыргыздардыкы экен. Кыргыз каганаты деген сөздөн эле алынган магазин экен. Бул жака кирдик, ичини көрдүңүздөр, өтө сонун, таза, жарык. Салкын еще. Салкын, при этом кондиционер работает. Обязательно. Мынакей, магазинге киргенде эле дароо эле оң тарабында өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта, башынан айтып кетейин, туугандар, бул жакта жалпы чыныгы мырзага, чыныгы биздин кыргыз мырзаларыбызга, борчик мырзаларга дейинби, айтор, баардыгыңыздарга эмне керектүү болсо, айтор, баардык буюмдар, баардык кийимдер, бут кийимден баштап баш кийимдерге чейин баардык буюмдарды таба аласыздар. Анда эмесе бул жакта өзүңүз кирип көргөндөй эле оң тарабыбызда мынакей Лининг деп баш кийимдер. Азыр жай мезгилинде мынакей шашлыктарга чыгып, эс алганга чыкканда ушундай баш кийимди сөзсүз түрдө кийишиңиздер керек деп ойлойм. Анткени эми биринчиден коопсуздук жана экинчиси мунун сапатын өзүңүз да кармап көрсөңүз болот. Сапаты аябай ыңгайлуу жана бул тердетпейт, өтө сонун, мынакей оригинал баардыгы. Жана, туугандар, башынан эле айтып кетейин, биздеги ушул жактагы баардык товарлар, баардык кийимдер 100% сапаттуу, 100% оригинал, туугандар. Буга мен өзүм кепилдик болуп бере аламын. Жана ойлоймун, сиз дагы жөн эле биздин мекендештерге жөн эле нерселерди сунуштабайт болушуңуз керек деп. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй эле, качествосу өтө жакшы эле экен. Мен негизи айырмасын да билбейм, бирок кармасаң, уже нормальный экен. Сиз ушуну кармап көрүңүз, анан башка любой магазинде кепканы кармап көрүңүз, анан сезилет да айырмасы. Биздин качествосу, анан башканыкын карап көрсөңүз, сезилет. Ошол жерде, кайсыл жерден байкалат, айтайынбы? Просто кээ биркилер могул материал эмес да, каттык болуп эле жанагындай. Ооба, туура эле байкадыңыз. Ооба, кийип көрсөңүз болот. Мекендештер, арзан жана сапаттууларды алсаңар болот экен ушул жерде. Жана ушул жакта эле, мынакей, ушул жакта барсеткалар тоже Лининг, тоже оригинал. Үстүндө дагы сумочкалар бар. Өзүңүздөргө ыңгайлуу болгон любой жака, спортко, айтор эмне керек болсо, баардык буюмдарды бизден таба аласыздар. Анда эмесе уланталык. Бул жакта деген биздин, албетте эле, футболканын түрү өтө көп, туугандар, түрү өтө көп. Мынакей, бул видеодон эле негизи буюмдун сапаты видеодон аркылуу деле көрсөңүздөр болот. Эми, албетте, келип кармагылап, биз эми базарды аябай жакшы көрөбүз, колубуз менен кармап, кийип көргөндү жакшы көрөбүз, соодалашканды жакшы көрөбүз. Ошондуктан өзүңүздөр да келиңиздер, биз деген ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, Лининг, бул деген фабрика Лининг. Бул жакта футболкаларыбыз кара түздө болобу, ак түздө болобу, ар кандай, мынакей, эмблемалары менен дагы өзүңүздөр мына байкасаңыздар болот. Булардын бааларын айта кеткенде, туугандар, мисалы үчүн, бул футболкабыз, мынакей, өзүңүздөр көрүп атасыздар, сапаты баардыгы тең жана бунун баасы 2600 сомдон, туугандар, 2600 рубль, сом деп эми өзүбүзчө айтып коеюн, 2600 рубльдан. Баалары бизде ушундай 2600, 2500дөн болот, эми өтө да кымбат эмес, сапатына дал келген сонун баа дагы бар. Урматтуу мекендештер, кармаганда чындыгында билинет экен. Мындай кармасаң, арзан экен, 2500гө негизи арзан экен. Мен ушул жерде кошулам бирок. Негизи эле оюңуздарда болбосун, туугандар, менин көлөмү таба аламбы деп ойлонбоңуздар. Анткени биздин дүкөндө, Каганат дүкөнүндө, туугандар, баардык көлөмгө баардык размерлер бар. Скдан баштап 3XLге чейин кийимдерди таба аласыздар. Уланталык. Размерлердин түрлөрүн таап алса болот. Любой размер. Любой. Любой. Арык болобу, семиз болобу. Любой деп айтып атпаймынбы, байке. Уланталык да кой. Мынакей, өзүңүздөр да көрсөңүздөр болот, түрү чынында көп. Мынакей, мындай эмблемасы менен, мындай бир гана апапагы дагы бар, айтар, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Жана, туугандар, бул жакта токтоло кетсек, мисалы үчүн, бизде Москвадабыз. Биз, москвалыктар, байкуштар, бирде эртең менен чыксаң, жаан жаап аткан болот, кечинде чыксаң, кайра күн тийип аткан болот. Айтор, азыркы учурда, акыркы учурларда жаан чачым өтө көп. Анан кийин, мынакей, бизде дагы бул мындай погодаларга дагы аябай сонун ветровкалар бар. Сапатын да карап көрсөңүздөр болот. Мынакей, өтө сонун сапаты. Мынакей, ар кандай түздөрү дагы бар. Бул жакта айтып өткөндөй эле, баардык размерлери, көлөмү тең баардыгы бар. Мисалы үчүн, бул, мынакей, Анта фирмасынан. Мынакей, өзүңүздөр көрүңүздөр, ушундай сонун ветровка, ар кандай өңүндөрү дагы көрсөңүздөр болот. Мынакей, өтө сонун сапаттуу. Анан кийин, чынында, жаан чачым аба ырайы болуп турганда өзүңүздөргө дагы өтө ыңгайлуу, баарына эле керек. Жана көрүп атасыз, өзүңүз дагы кармап турганыңыз, бул Лининг. Кааласаңыз, кийип көрүңүз, кармап калыптырсыз. Келиңиз, кааласаңыз, үстүңүздө чечип, ушуну дагы көрсөңүз болот. Сиздин размериңиз мкбы? Мынакей, урматтуу мекендештер, Москванын сүйүүсү менен погодасына ишенбе дегендей, азыр болсо могул жерде сонун дождевиктер бар экен. Даже келсеңер, мындай кийгизип деле коет экен өзүңөрдү бул жерде. Бизде негизи эле тейлөө жатыбыздан дагы биз бир гана 5 деген бааларды алып келатабыз. Ушул күнгө чейин бир дагы эч кандай капачылык менен кеткен дагы кардарыбыз жок. Баардыгы эле «Өтө сонун, кыздар, азаматсыңар» деп, биздин мекендештер бир гана колдоо гана көрсөтүп келишет. Биз дагы сапатын дагы да жогорулганга аракет кылабыз. Кандай экен? Көрсөңөр болот, сапаты өтө сонун экен, кийгенде прям телого жакшы отурат экен. Цветтери дагы өтө сонун экен. Сизге да сонун жарашты. Мындай любой сулуу болбосоң деле, красавчик кыла турган эле одеждалар экен да, короче. Любойуна кете турган. Көрдүңөр, менин бетимди карабай эле койгула, бирок одежданы карасаңар, красиво көрүнөт чындыгында. Мынакей, Лининг деген эмблемасы, кааласаңыз, мына көрсөтүп коеюн. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Чынында аябай жеңил бекен, байке? Өтө сонун экен, прям мындай жеңил экен. Азыр могунга карагандачы, вот мен чын айтайын, могул Кыргызстандан тигилгенби, где, билбейм, алгам. Буга караганда могул өтө сонун, жеңил экен и при этом кийгениңиз билинбейт дагы. Анан кийин, ооба, суу дагы өтпөйт. Өтө, чынында, өтө керемет. Азыркы биздин погодага байланыштуу, аба ырайына, москвалык аба ырайына өтө сонун, ушундай сонун буюмдарды алып кетсеңиздер болот. Бул ушундай дождевик десеңиздер болот, ооба. Бунун баалары канча болуп калат ошондо? Бунун баасы 5900 болгону. 5900гө стоит эле. Кийим экен. Буну айтып атпаймынбы, ошо сапатына өзүм да жооп беремин, байке. Анткени деген буну жууп кийип эле кие берсеңиздер болот. Чынында сапаты өтө сонун. Албетте, биз дагы бул бааларды жөндөн жөн кое бербейбиз. Анда эмесе уланталык, байке. Бул тарапта дагы ушундай безрукавкалар бар. Бул жакта дагы колу, жеңи узун, мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, ушундай дождевик, сонун сапаттагы кийимдерди тапсаңыздар болот. Жана бул жакта да батниктер дагы бар мырзаларыбыз үчүн. Мынакей, линиктен эрке дагы бар. Өзүңүздөр мынакей көрүп турасыздар, бизде негизи тандоо өтө көп, 100дөн ашуу ассортимент. Мынакей, бул жакта өзүңүздөр каалагандай табасыңыз. Мисалы үчүн, бул жакта деген негизи мындай Анта фирмасынан, өзүңүз да сапаттан көрсөңүздөр болот, эчтеке болбойт. Мынакей, бүктөсөң дагы, мынакей, өтө сонун. Мисалы үчүн, бул Анта. Бул жакта линик дагы бар, мынакей, тряпочный, өтө сонун. Мынакей, буларды деле жууп деле эметсеңиздер болот, эч кандай коркунуч жаратпайт. Мынакей, өзүңүздөр көрүп атасыздар, түрлөрү айтор өтө көп, тандоо бизде өтө көп, туугандар. Мынакей, бул тараптан көрсөңүз болот. Мынакей, бул тарапта дагы өтө көп тандоо сиздер үчүн. Мынакей, негизи мырзалар көбүнчө кара, ак кылып кийесиздер го? Аралаштырып. Ооба, мынакей, бизде как раз ушундай сонун тандоо көп сиздер үчүн. Мекендештер, бул жерде көрсөңүздөр болот, ассортимент өтө көп экен. Чындыгында өзүңүздөргө жаккан кроссовкаларды алып кетсеңер болот экен. Бул жер жанагы смешной ценадагыдай бир жумадан кийин жыртылып кете турган деген нерселер болбойт. Смешной ценаны кирсең, бир жумадан кийин эле уже жыртылып кетет, уже таппай каласың же. Бул жердегилер чындыгында мындай кармап көрсөңөр, баягы көр базарга караганда лучше өзүң келип көргөн жакшы дегендей, өзүңөр камерадан эме, камера не передает дегендей, өзүңөр келип кармап көрсөңөр болот, кийип көрсөңөр болот. Мисалы үчүн, ошо тряпочный дагы бар материалдарда. Мисалы үчүн, бул жакта дагы айтып атпаймынбы, тандоо өтө көп. Мисалы үчүн, тряпочныйдан баштап дагы, мынакей, өзүңүздөр байкагандай, туугандар, мынакей, тряпочный, сеточный, айтор тандоо өтө көп, баардыгынын тең сапаты мощный. Бул жердин сапаты өтө жакшы экен, бирок баасы канча болуп калат? Баалары да коркунучтуу эмес. Мынакей, негизи ар бир бут кийимдин өзүнүн эмесине, моделине жараша баалары да ошондой. Мисалы үчүн, азыр колумда кармап турган бут кийим 4500 сомдон турат. Бул деген бизде лининг, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул дагы сеточный, кара түздөгү сонун чыкырайган модель. Урматтуу мекендештер, жазга өтө ыңгайлуу жана сапаттуу кроссовка экен. Баасы монуку 5300 экен, сеточный экен и при этом жеңил экен. Ооба, как раз азыркы аба ырайына, азыркы мезгилге өтө сонун тандоолор сиздер үчүн даярдалган. Бул жакта дагы, мисалы үчүн, булар деген бизде эрке деп айтылат. Мынакей, бул жакта да тряпочный, сеточныйлар өтө көп. Эрке эмесинен, фирмасынан өтө көп мындай. Мынакей, мындай ак түздөгү дагы бар мырзаларга. Мынакей, бул дагы, мисалы үчүн, баасына токтоло кетсек, 5500дөн. Бунубуз болсо бизде бул 4500дөн, бул 5500дөн. Айтор, мынакей, өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. Мынакей, түздөрү дагы ак түздө, кара түздө аралаш. Урматтуу мекендештер, жантан бери көрүп атам, карап атам. Анан биздин Москва шаарында Яндекс Таксиде 90% биздин мекендештер иштейт. Анан ошол мекендештер, биздин байкелер, агалар, инилердин баарына именно ушул кроссовкаларды сунуштайм. Себеби жеңил, анан бутуңуздар жанагы ысыбайт. Бул жер сеточный дагы, вентиляция болуп турат, мындай аба алмашып дегендейчи, бутуңуз эч кандай жыттанбайт, өтө сонун. Ооба, мен дагы ошого токтолуп кетким келет. Ооба, негизи айтып атпаймынбы, тандоо өтө көп. Мисалы үчүн деген, спорт жака болсоңуздар, мындай жабык дагы моделдер бар. Ошо биздин шопур байкелерибизге дагы, Яндексте иштеген же болбосо курьер байкелерибизге дагы, мисалы үчүн, караңыздар, сеточный, мындай эч кандай, ошо кээ бирлер бар, өзүңүз айткандай, смешные цены деген, мындай эптеп эле арзан таап алгандар дагы бар. Алар деген бутту жыттантып же болбосо бат эле 1-2 күндүн ичинде эле жыртылып, айтор өтө көп ыңгайсыздык жаратат. А булар болсо 100% өтө сапаттуу жана албетте тандоосу көп ассортименттер бар, туугандар. Ошо келиңиздер. Жана улантсак, туугандар, өзүңүз да байкап калсаңыз керек, бизде мындай жана спортивныйлар, мына буну көп көп сурашат. Мынакей, бул Келме фирмасынан. Ооба, мынакей, өзүңүз көрсөңүз, бул жакта дагы айтып өткөндөй, баардык товарга, баардык биздин кийимдерибизге баардык көлөмү, баардык размерлер бар. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр болот, көрсөңүздөр болот, ак түстө экен, Келме компаниясынан. Баасыны сразу эле мен айта кетейин, 4600 рубль экен. Мынакей, мындай түстүү дагы бар. Өтө сонун экен, прям мындай плечолорго жакшы отура турган эле спортивкалар экен. Бирок дагы эле айтып кетем, өзүңүздөр келип кармагандан кийин. Ооба, кармап кийип көрсөңүздөр да, баардыгы бекер, кудайга шүгүр. Келип кармап кийип көрүп, сапатын сынап, биздин да тейлөөнү да сынап, айтор, келип чынында кармап кийип көрүңүздөр, туугандар. Анткени эми камера бул камера экен, баардык эмесин көрсөтүп бере албайт. Не передает. Ооба, мынакей мындай дагы, мындай түздөгү, көк түздөгү дагы, ак түздө, мынакей ушундай необычный түздөгү дагы бар. Бул жакта футболкалар ошондой эле, көрдүңүздөр, материалдары ар кандай. Ар бир футболкабыз бири бирине окшошпойт, туугандар, бирок ар бир модельдин ар бир көлөмү бар. Айтып өткөндөй эле, S-кадан 3XLге чейин баардык көлөмдөр бар. Жана өзүңүз байкасаңыз керек, албетте, шым, мынакей лининг, кааласаңыздар, манжеттери түз манжеттегилер бар, бир аз кыскараагы дагы бар. Айтор, өтө көп тандоо, туугандар. Түздөрүн дагы көрүп алсаңыздар болот. Мынакей, материалдары дагы өтө ыңгайлуу чынында. Негизи сизде да байкап атам, ушундай материал окшойт. Жок, меники бир аз некачественный материал. Ооба, көрүнүп турат да, бирок негизи көрүнгөндө ушундай сезилет экен. Бирок байкенин шымын байкап атабыз, оригинал эмес экен, байке да го, линингден эмес экен. Ошондуктан чынында мынакей билинет разницасычы, чынында эле билинет да, байке. Мынакей, көрдүңүзбү, разницасы билинет. Ошондуктан, туугандар, сапаттууларды тандаңыздар. Мындай камерадан билинбеши мүмкүн, бирок кармаганда сразу билинет. Могул ооба, окшош көрүнүшү мүмкүн, бирок кармаганда, кийип көргөндө дароо билинет, туугандар. Жана өзүңүздөр да байкасаңыздар, бул жакта бизде бут кийим дагы бар, баш кийим дагы бар. Буну менен гана чектелип калбастан, оригиналдуу носкилер дагы бар, байпактар. Бул дагы мынакей, өзүңүз да көрүп атасыз, кара түздө, ак түздө, узуну, кыскасы, айтор, байпактарды да келип алып кетсеңиздер болот. Баасы болгону 250 сомдон, туугандар. Бул дагы оригинал носкилерибиз ошо. Жана бул тарапта дагы шымдар бар, шымдарды токтолуп аттык элек. Мынакей, бул жакта дагы ар кандай түздө, боз түздө, көк түздө, кара түздө, айтор, өтө көп тандоо. Мынакей, бул жакта бир аз калыңыраак десеңиз, жылуураак десеңиз, мынакей, жылуураак материалды дагы, бул жакта да ар кандай түздөрү бар. Бир аз мага жайкыга десеңиздер дагы, мынакей, өтө сонун шымдарыбыз сиздер үчүн толтура. Мисалы үчүн, 3000 сомдон, 2500 сомдон бар, 3200дөн бар. Айтор, тандоо өтө көп. Арзан жана сапаттуу кийимдерди ушул жерден алсаңыздар болот экен. Бул жагында жилеткалар бар экен баягы. Именно дагы эле айтып кетем, таксист байкелерге дагы жилетка өтө жакшы, ыңгайлуу. Кийип алып туруп эле отуруп, прям мындай оор деле эмес да, жеңил. Анан баасын айта коеюн сразу эле, 3800 рубль экен, мынакей, урматтуу мекендештер. Ооба, анан кийин бизде фирмалар дагы өтө көп, туугандар. Мисалы үчүн, Келме бар, Эрке бар, туугандар, Лининг бар, Вейт бар, Анта бар. Айтор, чыныгы биздин мынакей борчик, биздин мырзаларыбыз үчүн, кыргыз биздин мекендештер үчүн ушундай тандоо өтө көп, туугандар. Чыныгы биздин кыргыз мырзаларыбызга керек боло турган буюмдар баардыгы бизде бар. Биздин Каганат дүкөнүбүзгө келип, сонун ушундай кийимдерди, сапаттуу, эң башкысы, ушундай кийимдерди алсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, бул магазинде эң жанагындай кийине турган стиль, бул креативный деле кийинет экенсиң и при этом өтө ыңгайлуу. Ыңгайлуу, спортивный болот экен да. Креативный, при этом классикага эми бир аз жакындабашы мүмкүн, бирок креативно кийинет экенсиң. Мисалы үчүн, бизде деген жанакы костюмдар, моундай деген галстуктар жок, бирок бизде, айтып атпаймынбы, биздики чыныгы биздин борчик, жанакы чыныгы биздин кыргыз мырзаларыбыз. Эми көбүнчө сиз деле азыр байкап атам, спортивный кийинесиз. Мисалы үчүн, футболка, жеңил футболка, тем более азыр деген аба ырайы Москвада өтө үп погода болуп жатат. Ошондуктан чынында ар кандай материалдан, ар кандай сапатта, ар кандай түздөгү кийимдерди бизден таба алсаңыздар болот. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бааларын айта кеттик. Калып кеткен суроолор болгон болсо, комментарийга жазыңыздар, бирок желательно өзүңүздөр келип көргөн бул жакшы. Метрого болгону 30 секунд десең деле болот экен. Кирди чыкты экен да, кирди чыкты, граница болуп кетет экен бул жагы. Ооба, жана, туугандар, дагы айтып өтмөкчүмүн, кененирээк биздин ассортименттер менен таанышыш үчүн биздин да Инстаграм баракчабызга да кирип өтүңүздөр, туугандар. Биздин Инстаграм баракчабызды да бөлүшө кетсеңиз, аябай кубанычтуу болом. Инстаграм баракчабыз ошо Каганат дүкөнү. Ошо биз деген бир гана чыныгы мырзаларыбыз үчүн тейлөөчү биздин магазин. Негизи биз тынымсыз иштейбиз, ар күнү келсеңиздер болот. Биз 10дон 9га чейин сиздерди тейлегенге ар дайым кубанычтабыз, туугандар. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр угуп кеткендей эле, без выходной экен дагы, эртең мененки 10дон кечки 9га чейин иштейт экен. Кеңири келе бересиңиздер, иштен чыгып туруп деле келсеңиздер болот. Албетте. Ал эң башкысы айтылды. Анан эң башкысы, эми бериле турган суроо, бул биздин подписчиктерге, именно Моз Кабар Ютуб каналынан келгендерге эмне бекер бересиздер? Биз кыргыздарда «бекер берсең, лом жут» дейт да, биз бекерди жакшы Ким жаман көрсүн, туурабы? Албетте, биз дагы сиздерди белексиз калтырбайбыз. Мындай кылалык: эң биринчи ушул Моз Кабар каналынан эң биринчи 10 кишиге биз ушундай сонун белек берелик, эң биринчи 10 кишиге. Урматтуу мекендештер, условиялары кандай болуп калат ошондо? Келип товар алып кетиш керекпи, шарттары? Ооба, мисалы үчүн, эми сиз магазинге эмне келесиз? Бир нерсе алганда келесиз да. Биздин, мисалы үчүн, карталар келди. Мынакей, биз Моз Кабарданбыз, силерди көрдүк, сөзсүз түрдө лайкты бастык, пикирибизди калтырдык, аябай жакты деп туруп, андан кийин Моз Кабардан деп эң башкысы айтсаңыздар, биз сиздерди белексиз калтырбайбыз. Бирок эң биринчи шашылыңыздар демекчи, анткени эң биринчи 10 кишиге гана белек болот. А мен болсо көрсөтүп кетейин эмнени белек берерибизди, азыр көрсөтөм. Мынакей, туугандар, эң биринчи 10 кишиге, мынакей, Моз Кабар каналынан келдик дегендерге, мынакей, ушул жактагы ар кандай түстөгү футболкаларыбызды белек кылып тапшырып беребиз. Ошондуктан чамдаңыздар, шашылыңыздар, туугандар, белексиз калбаңыздар. Урматтуу мекендештер, урматтуу достор, сразу лайк коердон алдын сразу биринчи келип туруп, футболканы алып туруп, анан шашпай лайкты кое бериңиздер. Себеби биздин подписчиктер өтө активный. Шустрый. Келе калат. Ошол себептен лайк койбой туруп эле, биринчи ушул жерге келип туруп, футболканы алгандан кийин бир лайкты коюп койсоңуздар болот. Ооба, сөзсүз түрдө биз мынакей Моз Кабардан келдик десеңиздер эле, албетте, биз сиздерге дагы белексиз калтырабыз. Биринчи 10 кишиге, туугандар. 10 футболка бекер. Ошо мен дагы сиздердин келгениңизге аябай терең ыраазымын. Ушундай биздин дүкөнүбүз менен өзүбүздүн мекендештерибизди, бири бирибизди колдой билелик. Ушундай сонун дүкөндү сиздерге да ыңгайлуу болсун деп, ушундай сонун дүкөнүбүздү ачканбыз. Өзүбүздүн мекендештерибиз, өзүбүздүн кыргызыбыз өнүгүп өсө берсин демекчимин. Сиздерге да ийгилик каалайм. Ошо биздин адресибизди дагы бир жолу айтып коеюн: метро Текстильщики, туугандар, торговый центр «Мост», күнүгө 9дан 10го чейин. Урматтуу мекендештер, дайыма өзүбүздөрдүн жеке ишкерлерди колдойлу. Мекен качан өнүгөт, айтайынбы, кыргызым? Мекен болсо өнүгөт бириккенде, кыргызым. Түндүк, түштүк бөлүнбөй жүрөлүчү, кыргызым. Бири бириңди жыгытпай түптөлүчү, кыргызым дегендей, урматтуу мекендештер, өзүбүздүн жеке ишкерлерди дайыма колдойлу. Бул жерде өзүңүздөр көрдүңүздөр, ишчилер да кыргыздар, баары кыргыздар. Өзүбүздүн мекендештерди дайыма колдоп жүрөлү. Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Сиздерди ийгилик. күтөбүз. Каганат дүкөнү, баарыңыздарды көргөнгө аябай кубанычта болобуз, келиңиздер. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге «Моз Кабардан» деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.